Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир KG каналынын катталуучулары! 16 февраль 2022-жыл, Бишкек шаарына жакын Пригородный айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү улактын аты бар экен. Ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Айтып кетели эми, бул азыр жашы канчада экен? Жашы азыр 4 асый. Жазга 5 жашар болот. Жазга 5 асый болуп калат, э? 8 жашар болуп калат ошондо. Ооба, ошондой болуп калат. Негизи бул ат кайсыл жактан келген, порода кандай болду экен? Мага бул ат Жалал Абад жактан келди. Породасун кара байырда эле беришти ошо. Улакта жүргөн ат демек, э? Улагы бар, улагы, үйүрү бар. Бул жакта аламан улактарга салып көрдүңүзбү? Бир жолу салынды. Кандай болду эми? Жакшы, результат жакшы болду. Өзү дагы мындай бойлору жакшы көрүнөт. Ден соолуктары кандай болду? Ден соолугу, ичип жеши бар жогу жакшы. Ден соолугуна жооп беребиз. Мына боюн тартып көрсөтүп жатабыз, жерден койдук. 1,60 таза экен, э? Сиздерге мындай бастарынан көрсөтөлү. Жаныбар башты көтөрүп жакшы басат экен, жоон дагы ат экен, э? Ооба. Ортодо ошо кайнаган жерде турган аттардай го. Топто турабы? Турат. Кириштери, чыгыштары? Кирет, чыгат. Бастары жакшы, туяктары дагы жакшы кетип жатат. Ошондой токтотуп турасыз, эми жакындан бир көрөлү. Кабактарынан үйүргө кошулуп көрбөптүрбү бул? Кошулган экен. Жүргөн, э бул? Жүргөн, үйүрүндө жүргөн. Жакшы эле карайт болду экен. Жакшы дейт. Туяктарында тебеленген жерлери бар экен, э? Бар, аркаларында тебеленген, алды, аркасы бүт эле тебеленип кетти. Мындай буттары таза эле көрүнөт. Мурда эч нерсе болгон эмес бекен? Жок, таптаза. Ушу улакта тебеленген эле жерлери бар болду. Така тургандар кандай болот? Такага жоош тура берет. Жаш балдар минип караганга. Жаш балдар. Ошо үстүнө минген бала эле такалап коет. Мына жеринде шрам бар экен. Эмне болгон экен бул? Улакта сыйрылган. Улакта сыйрылган, э? Оор жарат болгон эмес, э? Жок, жөн эле терisi эле сыйрылды. Жакшы. Бул атты үйүргө дагы үйүрү ала турган, урук ала турган аттардан экен да. Ооба. Улакка дагы жакшы экен. Кулундарын алып эле, кулун сатса деле. Эми бир эки кое берип чаап көрөлү, э? Майли. Мындай жылоолотуп бастырып көрүңүзчү, оозун кагып туруп, бери каратып. Жылоолотуп койсоңуз, аха. Ой, жаным. Жакшы, жакшы. Эми бир эки кое бересиз, чуркаган көрөлү. Андан соң сиздерге баасын айталы. Эң кызыгы ушул баасы болот болуш керек. Жакшы, жакшы чуркайт экен. Ооз деле элпей экен, э? Ооз жумшак. Болот, жакшы, өтө сонун. Болду. Эми ала турган киши келип көрүп кенен жерге улак алып барып чаап көрсө да болот, э? Болот. Торпок улактын аты да. Эми сиздерге кыскача маалыматын берип турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Өзүңүздөр жаккан болсо жакындан келип, мүмкүн болсо чаап көрсөңүздөр болот. Баасын айтыңыз, канча дейсиз буну? Баасы 320 000, кеми бар. Сүйлөшүүлөр болот, болот. Түшүрүп беребиз жакшы эле. Жакшы. Ал акча кичине срочно керек болгон үчүн сатып атабыз да. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.